Кубик Калыков жана Нуриза Абазоваларды чакырып калууга уруксат этиңиздер. Катуураак колдоп коюңуздар. Нуриза Абазова жана Кубик Калыков. Айланайын, аялдар, негизи күнөөнүн баары эле эркектерде эмес экен да, мына биздин өзүбүздө да бар турбайбы, туурабы? Байкуштар жумуштан чарчап келишкенде эле биз кыйкырып чыгабыз: «Ай, каякта жүрөсүң? Саат 6да келишиң керек, 5 мүнөт кечигип келдиң, 5 мүнөттүн ичинде канча иш бүтүрөрүңдү мен билбей турасың я», деп. Ушинтип эле ажылдап турсак, анан байкуштар кантип үйгө келгиси келишсин? Кой, байкуш күйөөмдүн да жумуштан келер маалы болуп калды. Бир соолуган сабиздей болбой, байкушту жаркылдап тосуп алайынчы. Менин бул кебетемди ал байкуш өмүрү көргөн эмес, жүрөгү жарылып кетпесе болду эми мени көрүп. Мага деле жарашат бекен? Байкушту бир тосуп алайын, сүйүнүп калсын. Я тооба. Бул кимдин үйү болуп кетти? Баары жок, таптаза. Шыпырылган, полдор жуулган. А, могул жердеги мусор жок го. Я тооба. Же башка үйгө кирип алдым ба, адашып? Номери биздикине окшош экен. Бул ким болуп кетти? Я, карындаш! Бул Кубиктин үйүбү? Ооба, жаным, бул Кубиктин үйү. А мен деген сенин сүйүктүү жарың Жүзүмгүлмүн. Эмне, тааныбай калдыңбы, алтыным? Жок, сиз түшүнбөй калдыңыз окшойт. Келчи, бир кучактап алайын, алтыным, келчи, бир эркелеп. Жок, астафырла. Я, тооба. Менин аялымбы же башкабы? Же жанагы телесериалдарды көрө берип крышасы кетип калганбы? Жинди болуп Эмне? калган окшойт, а? Доктур чакырсам окшойт. Эй, кимдин крышасы кетип калыптыр? Я, каякта жүрөсүң, я? Эми окшоп келатат. Калган жагында окшоп. Саат 6да келишиң керек го, я. Эмнеге чыгып келдиң, я? Бетиңди тутуп алайын, я, өлүңдү көрөйүн сен. Каякта жүрөсүң, я? Во! Эми точно окшоду. Мен аты ойлонуп атпаймынбы? Каяктагы кечиндеги моссоветте кыздар келип калган үйгө деп. Эмне? Кайсы кыздар, я? Кайсы кыздар? Моссоветке бардыңбы, я? Моссовет дедимби? Моссовет дедиң? Моссовет деген жокмун, доссовет дедим. Совет дос бар го. Совет достун кызы. Совет достун кызына окшоп кийинип алыпсың, очкилерди тагып. Достун кызы каяктан биздин үйгө келип калган деп таң калып атпаймынбы мен. Мен кечээ Совет менен саунада барганбыз да чогуу. Каяка? Каяка? Саунага бардыңбы, я? Сауна эмес, собранияга бардык. Э, эмне келер менен эле ызылдап атасың? Андан көрө чай койчу, мен чарчадым, мен чарчап кечке тердеп, күн ысык, көрүп атасың. Андан көрө кийимдер, башка кийим барчы, могу тердеп жаман болуп кеттим. Ме. Бети жок десе. Эй! А? Ал дагы кебетең эмне, я? Эмне болуптур кебетем? Карабайсыңбы кебетеңди? Эмнени кийип келдиң, я? Эмнени карайын? Ылдый кара дедим мен сага. А! Э, ушуга ушунча хайбай көтөрөсүңбү? Сен бюстгальтер тагынып келсең, мен сага хайбай көтөрбөгөндө эмне кылайын, я? Э, 8-март майрамың менен кут болсун деп бир подарка алып келсе дагы ушунун дагы. Ме? Бюстгальтериң 100гө, өзүң күзгө жет. А мага подарка кылып алып келсең, анда эмне кийип алдың муну? Жоголуп кетпесин деп кийип алдым да. Эй, мунун деген размери чоң болуп жатпайбы, я? Көрүп турам, чоң экен. Анан? Эртең менен сага билдирбей бир сюрприз кылайын деп, сенин размериңди сен уктап атканда сага билдирейин монтип алдым дагы, ушул бойдон кетип бараткам. Анан кудай уруп, жолдон совет дос чыгып калып, «Ассалам алейкум» деди эле, ваалейкум ассалам. Ошону менен размериң бузулуп кетти. Чоң болсо, эки бөлүп, балдарга допу кылып кийгизип кой, боло берет. Ме, өзүң кийгизип кой анда. Нормальный эле, мен өлчөп алгам, мына, нормальный. Шылдыңдагың бар экен да, э? А, болуптур анда, туфли канакей анда? Кайсы туфли? Мен сага эртең менен ремонт кылып келип бер деп, 3 жыл мурунку туфлимди бердим эле го, эскиген туфлимди. Эстедим, эстедим. Туфлиңди алып кетип бараткам. Таксиге олтуруп, туфлиңди таксиде унутуп калбайын деп, терезеден колумду чыгарып алып, монтип кетип баратам. «Ремонт обувка, ремонт обувка» деп кетип баратсам эле, повороттон бир машина келип тарс урду эле, туфли учуп кетти. «Токтот, токтот» деп, токтотуп, түшүп чуркап барсам, кайсы бадалдын түбүнө кирип кеткенин билбейм, туфлиң жок. Ошону менен туфлиң жоголуп кетти. Жалганчы! Эмне мынча калп сүйлөйсүң, э? Сен эртең менен эле жумушка кетип атып, эшиктин алдында таштап кетипсиң го, я? Үйдө калып калыптырбы? Кудайым, качанга чейин калп сүйлөйсүң, э? Кетем мен ушундан көрө апамдыкына. Апаңдыкына бышырып коюптурбу? Өткөндө эле кеттиң, кайра алып келдим. Дагы кеттиң, кайра алып келдим. Дагы кетем. Кайра кеттиң эле, барбай койсом, өздөрү алып келип беришти го. Апаң телефон чалган кечээ. Не дейт? Апаң дагы күйөөсү менен урушуп кетип, апасыныкына кетип калыптыр. Ыйлабайсың. Жок дегенде, бир жолу майрам деп бир эртерээк келип койсоң, өлөт белең, я? Болбойт эрте келгени. Биз эркектер эркин кушпуз, орелбуз. Эртең менен учуп чыгабыз, кечке учабыз. Ал жака учабыз, бул жака учабыз. Качан канатыбыз чарчаганда үйгө келебиз. Жок дегенде, мурдагыдай болуп бир жолу «жүзүм гүлүм» деп эркелетип койсоң, өлөт белең, я? Жүзүм гүлүм деп эркелетейин десем, мейиз гүл болуп турсаң, эмне кылайын? Жаңы келгенде жүзүм гүл элең, эми азыр убакыт өтүп, мейиз гүл болуп калдың. Ушунча жыл жашап жүрүп, бир нормальный, жакшынакай көйнөк алып бербепсиң го, бир импортныйынан. Муну карасаң, мен сени о арзан колдон алсам өзү. Мага тийгенде эле быы болчуң. Ана мен сага кантип кымбат, о импортный кийимдерден сатып берейин? Эй! Мен сага ушунча бала төрөп берип, эми сага буу болуп калган экен да, э? Коя турсаң, мен Мен түшүндүрөйүн. сага көрсөтөм бууну, колгон алган буюмду. Түшүндүрөйүн деп. Перекур. Алло! Кандай, досум? А, жакшы, мен деле жакшы. Кудайга шүгүр. О, жатам үйдө эс алып, өзүң билесиң да, эркекпиз да. А, аяшың уккан жоксуңбу? Аяшыңа айттым мен, эй, мен ушунча бактым сени, таптым, эми сен деле мени бак. Мен деле элдердин эркегине окшоп дем алайын деп, Россияны көздөй көчүккө бир тептим. А билбейм, кайсыл шаарда, каякта жүрөт, билбейм. Иши кылып, ай сайын жөнөтүп атат долларларды, нормальный, жирный, жирный. А үйдөгү ишти эмне мен кылмак белем, кайсы? Бир жаш келинди алып койдум. Айына 200 сом доллардан төлөп атам. Өзүм болсо эми эркекче жатам, чалкалап телевизорду көрүп. Телевизорду карап, арактан өкүрдөй ичип коет. Эркекпиз да биз. Туура, эркек болгондон кийин эркекче дем алыш керек. Канча жылдан бери иштей берип чарчадык да. Эркек болгондон кийин эркектер дем алыш керек, туура, конечно. Я качан келдиң? Мен сени вокзалдан тосуп ал дедим эле го, я. Телефон чалып койбойсуң беле? Эми, алтыным, мен сага качан келээримди айткандай, мен сага эркин куш эмесмин да. Конечно. Орел эмеспиз. Ооба. Бизди качан жумуштан кое берсе, ошондо келебиз. Туура. Мен үйлөрдү жыйыштырып, уборкаларды кылып, неме, тамактарды бышырып, мына сен келип калат окшойт деп. Телефондон да угулбай атабы болуп, бүт эле начар. Тамарочка, привет! Ой, кандайсың, алтыным? Ой, келдим. Сенин печкаң да үйдө экен. Ой, меники да үйдө. Эмнеге печка дейсиңби? Ой, эркектериң 50дөн өткөндөн кийин бут жылыткандан башка эмнеге жарамак эле? Алтыным, ай, мурдагыдай 70 бай, 80 бай дегендей жок да азыр. Азыр деген 45 байларың да болсо болот, болбосо жок. Ой, конечно, барып калам. Ой, эркеги жок эле барам. Ну, если что, керек болсо, снимать этип алабыз. Давай, пока. Азыр эле келип, азыр эле кетип каласыңбы? Жумуш, алтыным. Андан көрө акчаң барбы? Бар. Канча? 2 сом. Эх, андан көрө могу карточкадан 1000 сомду аласың, калган акчаны коюп коесуң. Ушуга продуктун алып, кирди жууп, идиш аякты жууп, үйдү тазалап, татынакай эле отуруп тургун, макулбу? Конечно. Мен эртең келем. Народный, а? И ну давай, пока. Пока. Аялдарга теңелбейин дейсиң да, пока деп коет. Алло, кандайдасың? Жакшы жатам мен, телевизорду карап, буттасып коюп, арактан өкүрдөй ичип. Аяшың келди, жирный келиптир, нормальный. А, конечно, менин характеримди билесиң, кичине рамкадан чыгып кеткен экен. А 5-6 күн көчөгө чыга албай турган кылып, көздөрүн көгөртүп койдум. А, конечно, эркекпиз да, билесиң да. Конечно, коёнду камыш өлтүрөт, эркекти намыс өлтүрөт, досум. Алло! Та-та-та-та-та. Жогол! Я, эмне кылып атасыңар эртеден бери бу жерде тополоң кылып? Качан коесуңар, качан коесуңар, я айланайын? Жаз келди, болду, баштадыңар да, элдин баарын чогултуп алып тополоңду. Бул силерге бир мода болуп калды го, жаз келери менен митинг баштап. Мен пожарник болуп кеттим го, пожарник. 3 жылдан бери пожарникмин да. Бияктан өрт чыгат, аны басам, тияктан чыгат, тиягын басам. Эмне? Мен бул концерттин алып баруучусу болом мен. Билем мен сени. Билем мен силерди, биринчи ошо концерт деп элди чогултуп алып, анан баштайсыңар, билем да. Конкурс болот, баланчадан акча беребиз деп. Келип алып. Эмне? Мен бизде мындай болот да, концерт коюп, анан бул уюштурган Рахман Разыков да. О, Рахман экөөңдү. Биринчи ошо Рахман баштайт мартта. Анан тигилер баштайт апрелде. Ойлончу, айланайын. Неге ушуну Рахман Ошто баштабайт? Именно филармонияда же спорт сарайда площадька жакындатып алып, анан баштайт да булар. Мен билбейт экенмин. Мен силерди тиги Азиза экөөңүз. Жак! Токтот ошол Азизаңды. Күйгөндө ошол Азизалардан күйдүм мен. Жаз келери менен ушу. Площадьты кайтарып, та кечкүскө чейин жатам баклажка менен. Мен, анан төрт аял укук коргоочу. Жоголтот. Кеттим атам мен сени. О, Том Жери деп алган чоң. Ким жанагы, э, бала, басчы бери. Ким жана мына жерде жылаңач болуп чечинип аткан? Фигурасы бир укмуш атаң. Өңүнө караганда бир топ эле чыгып калгандай, ачарчылыктын эмблемасына окшогон атаң. Күйгөндө жана төрт аялдан күйдүм укук коргоп аткан. Алар бирөө суранбайт алардан. Бирөөнүн аркасынан кууп жүрүп коргошот да. Өлтүргөнүн да укугун коргойт, өлгөнүн да укугун коргойт. Анча акча коротуп, тетиги ак үйдү темир менен эмне коргогон, билбейм. Ошол эле өздөрүнүн боюна ченеп куруп койгон экен, эл чогулаары менен ичиндегилер секирип качып, ошо боюнча жок болуп кетип атат. Андан көрө ак үйгө акча коротпой, ошо төрт аялды коюп койгон да. Тигиниси качпайт эле, мунусу кирбейт эле. Не айланайын, кудай, эмне деген заманы? Ай, жетишет го дейм, ушу демократиянын атасы менен апасы Кыргызстандан болсо да жетишет го дейм эми. Бир элдин баары чогулуп алып, кудайдан бир нерсени сурасак боло, айланайлы. Жок, андай эмес, ар ким ар кайсыны тилек кылат да. Жана базарда отургандар тилейт экен, жанагы өтүк саткан, пальто саткандар: «Айланайын кудай, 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 кышты о июнга чейин созо көр», — деп. Ботинке, көйнөк сатканы жүрөт: «Айланайын кудай, бизди эмне мынча жүдөттүң, жазды эртерээк эле берчи», — деп. Жолдун тайгаңында жана шопурлар жакасын кармап: «Айланайын кудай, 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 кудай», — деп кетип атса, жанагы столдо иштеген кузовщиктер: «Эх, кудай, бүгүн берсең бере көр», — деп чыгат экен. Ак жолдун депутаттары 10 жыл отурсак дейт, ата мекени бүгүн кетсин дейт. Кудай тааланын деле башы айланып калды, кимибизге эмне берерин билбей эле. Ана башталды, келатат. Жаз башталды, болду да, тынчтык жок. Атаң көрөй, о, басканы жаманга апырдың. Эмне дейт? Я не верю. Сага эле бирөө ишенип аткандыр. Булар үчүн ушундай гордость да, мындай плакат илип алып турса, карачы турганын. Тим эле социалисттик эмгектин баатыры деген орден тагынгансып турат да булар. Бербаз эми, анча келипсиң, арыз муңуңду айт. Эй, бас бери. Карачы турганын. Эй! Бергел, бергел, бер. Ана менби? Отур. Эй! Отур, отур. Суу чачып коеюнчу на всякий случай. Жок, булар жаман мынтип койбосо. Мисирейип туруп эле анан өрттөнүп жүрүшөт да булар. Капыр, капыр. Кулагы да жакшы укпайт экен. А чыкканын чыкты, эмнеге чыкты? Тигинин жообун укпагандан кийин буга эмне бар? Эмнеге чыкканын деле билбейт өзү. Эй, мени күйгүзбөчү! Ай, эмне бакырасыз? Апай. Угасыңбы? Угам, укпаганда эмне кереңди ойлодуңуз беле? Уксаң уга бер, эмне кылайын? Да жакшы сезип калып токтоп калдым. Болбосо да көп нерсе айтмакмын. Айт, кимге ишенбей атасың, эмне болуп атат? Күйөөмө. Эмне? Күйөөмө. Отоң көр. Ушул жаңылык эми? Ушул шылтообу сага? Күйөөсүн ишенбеген бир эле сен бекенсиң. Аялдардын 99 проценти ишенбейт. Силер аялдар качан эле бир эркекке ишенип өлчү элеңер? Менин да аялым ишенбейт. Эркек деген ошондой болот. Бирде кеч келет, бирде эрте келет, бирде вообще келбей калат. Аялдардын ушунусу жаман да, үч эле сөзү бар. Ушундан кутулса эле нормальный болмок. Каякта жүрөсүң, качан келесиң, кана? Бирдеме айтсаң эле болду, териштирип, ызбантетип, беттештирип кирет да ушундай. Менин аялым ишенбейт. Бир жолу мен да үйгө келбей калып, же эшиктен сөз даярдап албапмын. Эшикке кирип келсем, таң атканча үйгө келбей, каякта жүрөсүң деп атпайбы. Жамбылдыкында болдум дедим. Оозум ошого келип турат дагы. Таң атканча экөөбүз отуруп алып шахмат ойнодук. Ишенбесең, телефон чалып сура деп жүрүп атпайм. А телефонду мен айтам десең, мээси жок да. Десем, чалып алып сурап атат. Алло, Жаке, Абдылда түндө сеникинде болдубу? Десе, тиги да акылдуу болуп, и ооба деп, анан ошо боюнча токтоп калбай, азыр деле жанымда отурат деп атпайбы. Калп айттырбай кууратат да булар, калп айттырбай. Мындай даярдап алып секинден сурабайт, резко сурайт да ушу. Анан кой оозунан чөп албаган байкуш жоош эркектер ар кайсынын башын бир айтып турабыз анан. Эмне болду анча күйөөң ишенбегидей, айтчы? Ой, байке. Мына эми эле өзүңүз айтып өтпөдүңүзбү аялыңызды алдаганыңызды. Анан эркектерге кантип ишенсе болот, айтсаңыз, я? Кайсыл беттери менен уялбай ушу эркекмин деп Бетке азып жүрүшөт, я? Ушу кыз келиндердин, жакшынакай кыздардын убалын, эртеңки күнүн ойлоп коюшпайбы кичине? Ойлоноюн, кудай. Кудай, кудай, айланайын. Өңү башың жакшынакай эле неме экенсиң, тил кетип ирген экен э муну. Кудай, кудай, ушундай аялдан сактай көр, кудай, айланайын. Анча эмне болду? Эмне болуп ишенбей калдың, айтчы? Ой, кантип ишенсе болот? Мына эл катары жакшынакай эле Кудайдан тилеп, тилек кылып, күйөөгө тийдим. Анан боюмда болду. Эми тийгенден кийин болот да, ойлоно. 9 ай көтөрдүм, кыйналдым, кысталдым, толготтум. Анан негр төрөп коюп атпаймынбы? Эмне дедиң? Ой, негр төрөп коюп атам. Анан кантип ишенсе болот эркектерге? Болбойт, болбойт. Таңгыр. Чыны күйөөң ит экен. Ит. Өзүң каякта иштейсиң? Аэропортто. Я. Аэропортто. Аэропортто. Балким, сага жана американецтердин киринеси кирип жүрбөсүн. Коюңуз чай. Жок, толук мүмкүн да. Ке, мындай жатчы, мен сени киринелеп коеюн. Ке. Ушул жерден эле. Анан каерден анан? Ке, келе кой, жат. Жат. Азыр элеби? Анан качан анан? Ошого копурай. Азыр эле деп, балким, мен сага сценарий жазып келермин. Чык, негр, чык, чык. Ай, байке, негр давно эле чыгып кеткен. Я. Ой, давно эле чыгып кеткен дейм. А. Жо, мен на всякий случай айтып кое берейин, а. Себеби американецтер ушундай жаман калк болот. Эптеп кирип алгандан кийин кайра чыкпай кууратат да алар. Чык, кирине, чык, чык. Чык, кирине, чык, чык. Бул Азиза деген кызда именең бар. Андан көрө о тополоңчу Азизаларга бар. Чык, кирине, чык, чык. Чык, кирине, чык, чык. Бу татынакай кызда именең бар. Андан көрө алтынга туура эмес кол коюп качып жүргөн Танаевка бар. Бүтүп койдуңузбу, кирин эле? Эй, сеники мага өтүп кетти го токшу. Мен да өзүмдү киринелеп алайынчы, а. Чык, кирине, чык, чык. Чык, кирине, чык, чык. Бели башым ооруп араң жүргөн менде эмнең бар. Андан көрө картайганда талтаңдатып бийле деп кыйнаган Рахманга бар. Чык, кирине, чык, чык. Чык, кирине, чык, чык. Менден күмөн санаганда именең бар. Андан көрө күмөндөргө бар. Кеп ата кылып коелучу, э? Мей. Оомин. Жараткан өзү жар болсун, ушу кыргыз эли бар болсун. Кырманына дан толсун, дасторкондо нан болсун. Жамандык ары жоголсун, өкмөтүбүз оңолсун. Жанагы халтурщик ырчылардын ыры токтосун, депутаттардын чыры токтосун. Кыздардын намысы кордолбосун, конституциябыз кайра-кайра оңдолбосун. Туурабы? Туура, туура. Алтыныбыз өзүбүздө калып кетсин, Америка базасын алып кетсин. Кыргызга кыргыздын тилин берсин, дилине дилин берсин, колуна комуз берсин. Ушул жерге келип кол жайып отурган мусулмандар бүгүн экөөбүзгө добуш берсин. Алакандарын чаба берсин, алып барып эле экөөбүзгө сала берсин. Экөөбүзгө добуш берген мусулмандар кырсыктан алыс болуп, аман эсен үйлөрүнө бара берсин. Оомин. Айылыңды көрөйүн, ай. Ай, бул үйдө эч ким жок го, айланайын. Баары уктап калганбы? Ай, бүгүн келин келмек, ай. Кудай, мал ээсин төрт баса өлөт дейт, боорек уйдун кебетесин, ай. Мен жана кайын эме өзү карган элимди көрөйүн. Ай, крыша! Крыша! Бас бери. Бакырма! О, роддомдо бакырасың. Ай, сен мага гинеколог болбо. Каякта бакырышты өзүм билем. Жет, жет, жана байкеңдин ушунча жылдан бери мага мени бакыртып атканы. Өлүмдү көрөйүн, сен мени бакырба дейт. Ай, кичине билесиңби, бул бүгүн эмне күн экенин, я? Кичине бу оокат жасап, бореке эшиктерди шыпырып дегендей, бул суу төгүп дегендей, кичине оокат кылбайсыңарбы, я? Бул үйдө оокат мага эле керек. Өлүмдү көрөйүн десе. Ай, апам кайда? Апам айлага кетти. Базарга кеткен турбайбы апам, тигине автобус келди. Апам тосуп келе калчы, бар, бол эми. Бар, бар, бар. Ал машинамы айдалайын. Бара кой. Жүр, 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 жүр. Ей, келинди көрөйүн. Не то өлүңдү көрөйүн. Кудай, кече аябай майрамдап коюп турбуз, ай. Кайда калам дедим, сарайдын ар жагында калып турмун. Уктаган боюнчачы. А. Ай, ыргытпа, ыргытпа. Сынап өлүңдү көрөйүн десе. Апам карасаң, алып келгендерин, ий, Мурик эми. Мага жвачка алып келди. Атаң башы отурчу жвачканы. Тигирек эки блок кола алып келипти да, бир блок фантаны алып келипти. Эмтетип чупа чупсту эмне алып алган дейм да. Кимге сордуртма керек. Куда келип атса, ошо чупа чупсту коет экенбиз. Ай, тур ар жакка. Эми бу эки бутылка аракты кимдин оозунан табабыз? Кимдин көзүнө тамызган алган, ай? Кудай, ай, апам, ай. Өткөндө мына конок келип, куда келип, эч кимге жеткире албай, аягында суу кошуп, өзүбүз мас болуп жыгылып калсак дагы, айланып кетпей аран кеткен болчу, айланайын. Ай, крыша, андан көрө бар, барып Асан байкеңден барып кичине спирт сурап келчи, бар. Той берген табыз спирт берип туруңуз де. Кудай кааласа, апам аман болсо, апамдын пенсиясынан, же болбосо апам өлүп калса, атамдын пенсиясынан, атам өлүп калса, мен, ой, мен эмес, тиги агаңдын пенсиясынан алып беребиз. Бар, сурап келе калчы, бара кой эми. Эми бар эми. Барбайм. Урат. Ким урат сени, ким урат? Балдар урат. Мен атам рогаткаман, атам. Кудай, ай. Барбайм, өзүң бар. Муну алдап коюш керек да, алдап коюш керек. Мынтип калган турбайбы? Бекунай, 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 Бекунай. Жаны, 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 жаны. А! Эй, Кудай, ай! Эй, бара кой. Эй, жаны, бар, алып келе калчы. Бар, келем. Бар, алып келе. Эй! Өлүңдү гана көрөйүн, эй, кемчонтой, өлүңдү гана көрөйүн, кемчонтой. Тийишкен эле менден башка эч кимге тийишпейт бул кара жерге кире. Geldi, gelin, geldi жаңау. Келиниң бакырып ыйлап тур, мен жвачка чайнагым келип тур. Өлүңдү көрөйүн же, жвачкаң менен келин келип калдыбы? Келди, ала келди. Эй, ай, кандай экен? Ва, Фигурасы кандай экен, ай? Фигурасы мындай, мындай. Да что, Бекунай? А, Сулуу экен, ай, менден да сулуу экен. Элесиника мага жакты. Көрөйүн, түгел сулуу деп коет. Сулуулуктун баракетин алгырлар. Агам көрүп эмнени түшүнөсүңөр? Канчадан бери мен мына короңордо жүрөм, ушу сулуулукту. Сен эме? Өлүгүңдү гана көрөйүн десе, ушунан бир токмок жемей болдум, ата агасынан бир токмок жемей өлүгүңдү көрөйүн десе. Ух, өлбөй болдум, өлүгүңдү көрөйүн, ай. Тетигиреги машина менен келген тура жана эмнеге машина эле жанагы эме Индра марка, Индра марка. Жок, эме жана Агуди. Жок, таптым. Мазга, Мазга. Таппадымбы? Тим эле болбойт, Мазга менен эмкилер келип, өлүңдү көрөйүн. Мен келгенде үстүңкү айылдан жөн эле мени дыргаяктатып эле сүйрөп түшкөн, айланайын. Сен бара айрылбай, отурбайм десем, көзгө бер коюп эле отургузуп коюшкан, өлүңдү көрөйүн, ай. Ошондо мен ушул жерде жүрөм, өлүңдү көрөйүн. Тим эле кыйын болуп кетти. Мамочка, меня украли. Эже, помогите, меня украли, пожалуйста. Тиякта балдар мени уурдады. Кайсы балдар? Билбейм, көп бала уурдады. Баракетиңди алайын, баракетиңди алайын. Жардам бериңизчи, пожалуйста. Таш түшкөн жеринде оор дейт, алдыңа гана кетейин. Келе мен, таш түшкөн жеринде оор дейт, баракетиңди алайын. Рас келген экенсиң эми. Эже, менин жигитим бар, жолук салба мага, жигитим бар. Ай, керек болсо мен төрт жигитим болгон убагында. Деле койчу эле жигитим бар деп. Отурасың, отурасың. Жок. Жоолук жок экен эми, оореки. Жоолугу менен отурасың. Коркпой эле кой, бул там үстүгө түшүп кетпейт. Кыйшыйганына 20 жылдан бери турат. Кыйшыйып жыгылса, эпак мени басып калмак эле. Болду эми, ыйлаба, ыйлаба, ыйлаба. Баракетиңди алайын, ай. Жыргап эле атса керек, ай. Койчу энем, айланайын. Тийдиң эле, жыргап атсаң керек. Атың ким? Сюзанна. Эй, өлүңдү көрөйүн, Сюзанна болбой. Жүр эле, бара кой. Ай, тосуп алгылачы мону. Нормально жоолук салып койгула, өлүңдү көрөйүн. Эски майкемди сайып койдум. Эчтеке жок экен биякта калбаган. Калсам да. Коюп койсо, ушул абысындардан күйдүм да. Тим эле Сюзаннамын дейт, ай. Жөн эле бир сүйөркан же сүйүмкан бир баракет болсо керек. Тим эле Сюзаннамын деп, өлүңдү көрөйүн. Шаарга келип эле май тийип эле Сюзанна болуп алышат, өлүңдү көрөйүн. Сүзүлүшүп эле. Тим эле болушпайт, өлүңдү көрөйүн десе. Тиги эме болгондо эме кылган, эме болот экен да. Тиги ай! Ай, алкаштар, эмне турасыңар я? Алып келген ушу бир кызбы? О, өлүңдү көрөйүн. Эмне? Аракпы? Атаңдын башы арак. Кичине оокат кылсаңар бул жерге. Алдыга очокту ары койгула. Ары кой эмес, бери койгула. Ай, Анарбек, сен. Мени карап коет. Карабай, өлүңдү көрөйүн. Жашабагыр десе. Бери кой, бери кой. Ошол күнү берек, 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 ары эмес, берек деп атам. Айтышып гана турат да, өлүмдү гана көрөйүндөр. Өлүмдү көрөйүн, абысын деген ушул экен да. Келатканын тигин өлүмдү көрөйүн, майрыя басып, бир этегин үзүп, бир этегин мынтип басып келатат. Тим эле, ай, ыйлатпачы айланайын балаңды, ыйлатпачы. Тим эле болбойт, өлүмдү көрөйүн. Жыбыратып балдарын мондай ээштип алат, кумурскадай кылып. Өлүмдү көрөйүн, ай, карасаң дагы боюнда бар окшойт, ай. Кудай ай, кудай ай. Ушул эле күлкүм келет, ай. Өзүнүн күйөөсүнүн илинип турган трусигин көрсө де бойдон бүтүп калат, ай, өлүмдү көрөйүн. Таң калышты да, өлүмдү көрөйүн. Салам бердик, саламдан жутаган киши жок, ооба. Кайда жүрөсүңөр? Ай, алдыгы майдан калган майга тийбе, тийбе, тийбе. Ширакка да тийбе, өлүмдү көрөйүн. Ким алып кетмек эле, мен алып кетмек элем. Ой, кудай ай, кайсы куда? Кыйын экен, атам, ай. Кабар жиберсе, каяктагы куда? Атам да мас болсо керек, түшкө чейин имам түштөн ибам, өлүмдү көрөйүн. Куда келе жатат окшойт. Куда? Саламатсыздар. Саламатчылык. Кулдук бар, кудагый. Куда, коюңузчу, биздин кулдугубуз бар, куда. Куда, бийлейликчи. Куда? А, куда? А, кудагый. Ой, укмуш бийлей турбайсың, кудагый. Мага жаман жактыңыз. Кудагый, сиз бийлегенде басканыңыз менен кийиктей коюңуз. Балака деген. Мына ак куудай го, ак куудай. Мойнуң турнадай экен, кудагый. Эмне дедиңиз, моюн дедиңиз? Мойнуң турнадай. Коюңузчу, куда. Кудагый, ушу бийлегенди жакшы билгенден бир ырды тытсаңыз керек, О, эчи. куда. Бир ырдап койбойсузбу? Бул айылдын спирттүү бириси мен болом, куда. Мындайларды билесизби? Калемпир перец не представляет. Кыргыздарда ушундай ужастар бывает. Же болбосо талайыма тартуу элең, сени менен жатчу элем, таарынбайм сагынганга. Деп кетти. Кудагый, кудагый, башында бир таанышып албайлыбы? Атыңыз ким болот, кудагый? Атымбы? Куда, таанышып алалы, Дыңкы. Дыңкы? Ооба, Дыңкы, кудагый. Дыңкы кудагый. Эми башында айтсам эле келди, бийлейли эле, бийлейли дейсиңер. Эми келгенде эми айтайын. Кудагый, эми биз Дыңкы кудагый, сиздин Аку деген кыз барбы? Ай, куда, Акуну эмне кыласыз мен турганда? Куда, стрелканы бияка түшүрсөңүз. Куда, эми бияка түшүрсөңүз. Эки тоонун ортосу, бандиттердин ортосу деп койбоймунбу? Ай! Жанча адамдын денесин барып дүркүрөтпөй. Ай, кудай, куда. Кудагый, Дыңкы куда, уксаңыз. Жана бийлейм эле, бийлейм десем, мен үч бут менен бийлей албай атпаймынбы? Ай, куда, коркпой эле коюңуз, үчүнчү бутуңузду биз деле кармап турабыз. Ой, мына өзү мен араң кармап турганда кой. Дыңкы кудагый. Биз эми ачууңарды базайлы деп, кулдугубуз бар деп айтып, башында кирсем эле бийлейли деп чыктылар. Жана Акуну, сиздин Аку деген кызды биздин бала сүйүп калыптыр кечачы. Анан кечээ ону ала качып кеткенбиз. Ошонун эмеси кабарын айтайын деп келгем. Келмейсизби эми, кудагый, бийлебейли? Ай, бийлебейм, ай, өзүң билечи. Акубу? Кудай ай, өчүтөн бери үйдө жок дейм да. Канча алып келдиңер? Я. Канча алып келдиңер деп атам. Эми Дыңкы кудагый, бир мал менен 1000 алып келдик. 1000? Э? Ай, кайсы бетиңер менен 1000 сом алып келдиңер, уялбай, я? Керек болсо азыр деген 1000 сомго мышык тизесин көрсөтпөйт. Тим эле 1000 сом, 1000 сом деп. Эми элдин бетин кантип Дыңкы кудагый. Дыңкы кудагый. Өлгөнө калганбы, бул кыздар, бул кыздар өлгөнө калганбы, я? Ой, сиздин кызыңыздын срок годности өтүп кетиптир да. Кандай? Срок годности өтүп кетиптир. Ай, өтпөсө эмне, кайда сактамак эле, эмне, холодильникке коюп коймок белек? Өтөт. Адам болгондон кийин өтөт, кетет, келет. Тим эле. Ну что ж? Тим эле годность өтүп кетти деп тим эле. Эмне, эсепчи болуп иштейсиңби? Ну что ж, ну что ж? Дыңкы кудагый, эмне, сиз «ну что ж» тон башка сөз билбейсизби? Ну что ж, ай, ну что ж, ну что ж, ай, кош айланайын, ай, ай, кеч. Кеч айланайын. Кудай, ай, элбеттим, кантип карайсыз, 1000 сом алып келип турай. Ай, дыңкы кудагый. Эй, 1000 сом эмес, 1000 доллар алып келдик. Доллар? Кудагый, бийлейликчи. Кудагый, бийлейликчи, 1000 доллар. Эй, банда, кудагый. Дыңкы кудагый. Бийлебей эле койчу. Ай, ошентиңиз чарчап эле кеттим, ай. Эми дыңкы кудагый, сиз аягына чейин укпай калбадыңызбы? Бир мал менен 1000 доллар, анан кийин 19 киши келдик. 19? Ай, биротоло 20 кылып койбойт белеңер? Же болбосо бүт айылыңар көчүп келбейт белеңер, я? Темере, 19 деп өлөмдү көрөйүн. Ай, куда, андан көрө мага жана 1000 долларды бериңизчи, куда. Бул үйдүн деген кашкыр келини мен болом, же болбосо жеп коем, куда. Берейин, кудагый, берейин. Сиз мага жактыңыз, берейин. Чын элеби, куда? Мо. Куда, эгер мен жаксам, сарай тиякта деп койбойюнбу? Куда, эми тияка өтүп чай ичсеңиз макулбу? Кишилер чакырайын. Ооба, катыгандан менен. Тасып алгачы, айланайын. 1000 доллар, 1000 доллар, эй, кудай, ай. Өлүмдү көрөйүн, ай. Ушундай болот экен да. Ай, өлүмдү көрөйүн, мен келгенде мага керек болсо бир оорлуу тоок таап келишкен эмес, ай. Мен 1000 доллар алып келип, өлүмдү көрөйүн. Ай, кой, бир жакшынакай тост айтайын, э? Кандай дейсиздер? Ух, кечээ майрамдан өткөндөн кийин, ай, башым ооруп турат. Кудайым, ай. Ух. Эми ушуреке кандай десем, ушу ажыдай болгон, өлүмдү көрөйүн, бул саксайган карайтка окшогон ажылдай болгон кайын сиңдим күйөөгө кетип кутулган экенмин. Эмесе ушуга бир жакшы тост айтып коеюн. Баштаган балекет көзүнөн көгөрө кетпесин, өлүмдү көрөйүн. Закуска, закуска. Здравствуйте, женщина. Ай, обед, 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 барча айланайын эле. Какой обед? Вы что, на работе, что ли, находитесь? Ай, могу айылда 150 түтүн бар, ошонун бирөөнө кирбейсиңерби, я? Эмне, бесинде силерге проходной дверь бекен, я? Тим эле келишип. Ай, женщина, вы на меня не кричите, поняла? Ай, мен кыйкырган жерим Сиз жок мага сага. кыйкырбаңыз. Ай, эмне эле орусча уттуп атасың, ай? Эмне, шаардан келсеңер, эмне орусча билет бекенсиңер? Биз да билебиз орусчаны. Биз да билебиз. Мына, Panasonic Gold дейсиз. Ужас! Сойти с ума, руки вверх. Собирай вещи, а ну-ка, уходи. Ужас, мамочка! Ой, затыкай рот, затыкай рот, затыкай рот, ведьма. Ужас! Ай, женщина, сиз мага кыйкырбаңыз. Мүмкүн биз деген кудагый болуп калышыбыз мүмкүн. Бүгүн эртең отуруп ичип, чогуу отуруп калабыз. Мага жилме көп тийбеңиз, макулбу? Ай, кудай болбойсуз, ичпейсиз, эч болбойсуз, кудай, эч болбойсуз, барча жаган. Тимире. Куда болобуз? Женщина, Эмне? это город Талас, улица Манас, дом номер 8, апаңыз семиз, балаңыз эгиз, апаңыздын аты Мейиспи? Ооба, апамдын аты Мейис, кайнетимдин атын айта албадым. Ооба, Мейис эмне болду? А, вы, значит, менин кызымды силер уурдап кеттиңерби? Чыгар кызымды, азыр милиция чакырам. Кызыңыздын аты ким эле? Кызым аты Сюзанна. Ай, өскөн. Кудагый, этири бер сизди күтүп туруп. Эстин бар ооду ошол жерде. Кудагый, кош келиптиз, кудай, кудай, ай, кудай бийлейбиз. Ужас, какой кудагый, а? Айланайын кызымды силер алып кеттиңерби, айланайын кызым? Могулар биздин теңибизби? Ужас! Ушака тийдиңби? Ай, кудагый, капа болбоңуз. Сиз анан буюрса сенбесеңиз, теңелип эле кетебиз, теңелип эле кетебиз, кудай арбатпы. Ужас, абысыңга жарыпсың го, монун кебетеси кантет, ая, черная маза. Ай, мени антип оскорблять этпеңиз. Мен керек болсо ар бир жаңы жыл сайынчы Снегурочка болом ушул айылда. Эй, снегурочка! Быстро кызымды чыгар бол, азыр милиция чакырам. Чакырдып атам кызымды. Кудагый, бул айылга адам өлүп атса да милиция кирбейт, коюңузчу. Анан кара куда, Чыгардым кудагый, мен сага кудагый, кызымды. Келиңиз эми, дыңкынын колунан эч ким кутулган эмес. Закуска, закуска.